саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр кыргызстанда аял укуктары декларативдик түрдө кабыл алынып расмий иш чаралар жүргөнү менен кыргызстанда аялдардын абалы коопсуздугу көйгөйлүү маселелердин бири болуп келет буга каршы аялдардын укуктарын коргоо үчүн эртең сегизинчи мартта аялдардын тилектештик маршы болот бүгүн бизде конокто ошол тилектештик марштын уюштуруучуларынын бири жарандык активист феминист нурзада Садырба... Садырба... садырбекова болмокчу нурзада саламатсызбы саламатсызбы перизат алгач эле ошол эртеңки марш жөнүндө айтып берсеңиз быйылкы кайсы маселелерди козголот кайсы талаптарды коет ошол жөнүндө айтып берсеңиз мүмкүн кайсыл жерде болот ошол эртеңки марш кыргызстандын аялдарынын турмушу жашоосу бул коомдун күлгүсү деген мындай темасы менен өткөрүлөт биз жалпылап айтканда аялдардын укуктары аялдардын коопсуздугу кыздардын билимге укуктары эрте турмушка чыгарбай окутуп чокутуп мындай мүмкүнчүлүк мындай киши катары адам катары өнүккөнгө мүмкүнчүлүк берсин деген ушундай талаптар менен жалпысынан алганда ушундай талаптар менен чыгабыз А, а, бірақ әлбетті ар біздің қатысушылардың ар кимдин өзүнүн мысалы плакаттарда өзүнүн талаптарын жазып а, аларды эмне мындай эмне жүрөгүн оорутат эмне кабатыр кылат ошонун бүт баарын жазып чыкса болот эртеңки марш нуркуя салиева революция каармандары воюцияы армандар эсиинин жанында өтөт саат он экиде башталат анан mm -hmm. uh, негизги ошол uh, быйылкы марштын негизги мындай uh, ураандарынын бири бул аял um, аялдын турмушу замандын күзгүсү деген болуптур uh, да мисалы элдер айтышы мүмкүн да эгер азыркы күндө жакшы эле жашап атпайбызбы анан эмне эле улам ошол аялдардын ушу феминисттер тажатты деген сыяктуу нерселер болушу мүмкүн да азыркы күндө кыргыздар кыргызстанда аялдардын абалы кандай ә, бул ошол эле коопсуздук жагынан укуктук жактан канчалык корголуп атат туура көпчүлүк убакта кээ бир кишилер ошентип айтышат бирок биз жалпысынан айтканда жакшы афганистанга караганда жакшыраак дешет бирок бул ар бир мындай биз ушул жыл бою жашап көргөн башыбыздан өткөн көйгөйлөрдү кейстерди карап өтсөк аябай эле коркунучтуу мындай көрүнүш болуп калат да анткени мисалы мына көпчүлүк убакта зордук зомбулукка кабылган аялдар мисалы ушул ә, жыл бою ә, мурунку жыл бою ә, башыбыздан өткөн ә, кейстерди көйгөйлөрдү карасак азыр деле ә, аялдардын укуктары жакшы корголбой же мындай ә, көпчүлүк убакта кайдыгер ә, ә, көп кишилер кайдыгер карап же түшүнбөй мындай эмнени эле талап кылып атасыңар деген мындай ойлор болуп атат да ошого биз айтат элек ар бир марштын өзүнүн тематикасы болот тематика тандаганда биз ушул мурунку жылда же азыр болуп аткан көйгөйлөрдү карап ушул нерсени биз алып чыгайлы ушул нерсе жөнүндө көбүрөөк сүйлөйлү деген мындай ой менен чыгабыз да замандын күзгүсү да аялдын турмушу замандын күзгүсү деген бул аялдар азыр кантип жашап атат аялдар эмнеге каршы күрөшүп жатышат же эмне кандай жашоону көрүп жатышат кандай жашоону башынан өткөрүп жатат бүт ошону биз марштын эртеңки марштын марштын ичинде биз ошолорду талкуулап ошолорду темаларды алып чыгалы деп жатабыз анан негизи айтып кетсек кыргызстан мисалы борбор азия өлкөлөрүнүн ичинде аялдарга эң кооптуу өлкө деп табылган да бул ошол эле расмий маалыматтарда жүрөт статистика катары анан ошол да мындай бир суроолорду жаратат экен да чын эле биз ушул мындай аябай бизден да авторитардык болгон өлкөлөр ошол эле тажикстан түркменистанга караганда да биздин өлкөдө кооптуубу депчи себеби дегенде бул статистикалар кыргызстандагы аялдарга кооптуу делген статистикалар кайсы себептерден улам чыгат алардын критерийлери кандай ошол жөнүндө да айтып берсеңз мисалы мен ойлойм биздин мындай орто азия республикаларынын арасында бизде бирдей эле мындай аялдардын укуктары начар коргоот десем болот анан аялдардын турмушу бирдей эле начар бирок биздин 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 мындай кесибибиз бул мындай болуп калышы мүмкүн да менин бир оюм бар статистикага башка өлкөлөр статистика киргизбей коюшу мүмкін. бирок же мисалы да бизде деле ошондой учурлар болгон бирок азыр азая баштады анткени мыйзамдарды мыйзамдарды жакшыраак түшүндүк же болбосо активисттердин дагы жана активисттердин ар түрдүү Мекемелерден ушундай бир салымы чоң болды, да заявленияны алгыла зомбулук көргөн аялдан заявление алғыла, арызын алгыла ошол көйгөйлөрдү чечели деген мындай бир түшүнүк дагы бар болуп калды ошого бизде ошол кейстер көбүрөөк болушу мүмкүн башка өлкөлөрдө менин мындай ой пикирим да булчу алар ал, ал нерселерди баарын статистикага киргизбей коюшу мүмкүн жабык же мындай көмүскөдө калган статистика болуп калат да бирок ал проблеманы эч кандай чечпейт зомбулук аз болсо эле адамдар жырғап кетті деген мындай статистика боюнча зомбулук аз болсо адамдардың жашоосу жакшыраат деген туура эмес да реальности факт боюнча да мындай кадимки жашоодо кандай болуп атат ошол маанилүү Бізде дәлі көп айтышат мисалы зомбулук учурларын же мындай начар жаңылыктарды чыгарбай эле коелучу депчи башка бирөөлөргө жакшы көрүнөбүз мындай биз кандай десем биз ушундай өнүгүп кеттик деген көрсөткөндүн мааниси пайдасы эмне коомдо башка нерсе болуп атса да аялдар жабыркап атса балдары жабыркап атса статистиканы көмүскөгө салып купуяга салгандын эмне кереги бар деп ойлойм да менчи ошого ачык статистика ачык маалымат открытый ә, данные деп коебуз ошондой болгону наоборот тескерисинче жакшы мындай көрсөтөт да азыркы ә? ситуация кандай азыркы акыбал кандай ошого ә, мен ойлойм ә, бул жерде бир жагынан ә, коркунучтуу болуп ии жаман кыргызстан биринчи орун дегенибиз менен бул реалдуу мындай цифраларды көрсөтүп атат ошол менен иштеш керек жок уялып же андай болбойт депмындай намыстангандын кереги жок бирдей эле баардык орто азия өлкөлөрүндө бирок ошонун үстүнөн иштеш керек купуяга салып койсо эле ал проблема жок болуп кетпейт анан кыргызстандагы аялдардын укугу жөнүндө сөздү улай турган болсок көбүнчө кайсы тармактарда аялдардын укугу көбүрөөк бузулат кайсы кейстер көбүрөөк болот мисалы сиздер ошол кайсы бир маалыматтарды улам ә, жаңылап турасыздар да ошондо кайсыл кандай кейстер көбүрөөк болот кайсы тармактарда бузулат кимдер тарабынан бузулат э эгер ошол эле мындай физикалык экономикалык баардык жактарын алып карай турган болсок азыркы убакта мен мындай бир жагынан бир тенденция бар зордук зомбулук кейстери ачыкка чыкканы үчүн соттор тарабынан дагы эл тарабынан дагы кандайдыр бир жабыркаган аялга бир аз колдоо көрсөтүлгөнү көбөйдү десем болот күчөдү десем болот мисалы медиа анализ боюнча да эми социолог катары медиа анализдер боюнча беш жыл мурун аял сен күнөөлүүсүң сен сүйлөдүң деп жүз пайыз айтса азыр ошолордун отуз эле мындай эми жакындатып айтканда отуз азыраак эле киши сен күнөөлүүсүң деп айтып калды да азыркы көбүнчө убакта жабыркаган кишиге жан тартып калышты мурун андай болчу эмес сот системасында деле азыр акыркы кейстерди байкасак жабыркаган кишиге жан тартып анан зөөкүргө көбүрөөк мындай мөөнөт бере башташты да мисалы ошол эле асель ногойбаеванын кейси десек болот да ал мындай резонанстуу болуп кеткен үчүн соттор деле жыйырма жыл беришти бирок мен ойлойм мындан дагы көп бериш керек эле анткени ал киши чын эле аселге кол салган ниети деле өлтүрөм деген ниети бар болгон да ал жердечи бир гана ал жерде коңшусу келип калып аны куткарып калган ал келбегенде аселди өлтүрүп деле коймок да ошого мындай кейстерди учурларда соттор деле акыйкат болуп мындай түшүнүп деле калды окшойт анан биздин коомдо деле ә, зөөкүрлөргө эч кандай мындай ә, жумшактык же ә, кечиримдүү болбой бир аз ә, түшүнүп зөөкүрлөр өзгөрбөйт деген мындай кандайдыр бир ә, түшүнүк идея пайда болуп калды деп ойлойм ә. да ал бир ага кошумча эми зомбулуктун түрдүү мындай ар түрдүү варианттары болот бир гана физикалык эмес моралдык менталдык жактан дагы болот мисалы мен азыр көп байкайм ал кишилер өздөрү ошол зомбулукту башка бирөөгө көрсөтүп жатканын өзү деле түшүнбөсө керек анткени бизде мисалы зомбулук бул эмне деген түшүнүк адистер эле билбесе жөнөкөй киши мындай жалпысынан алганда түшүнбөйт деле да мисалы ә, сөз менен айткан кандайдыр бир уят ұя, мындай кодулоо кылган же ыдык көрсөткөн сөздөр болушу мүмкүн же болбосо ә, кемсинтүү мындай ұятқару сөздері болушу мүмкін да мисалы мен акыркы убакта байқаған бұл нерсе көпчүлүк убакта аялдарга қаршы ә, англис тілінен айтқанда слат шейминг деп қояды бұл аялдарды таныса деле таныбаса деле қалдыбы калдыбы ә, ә, мысалы сойқу деген сөз менен кемсинтүү Ғым. ал аялды өмүрү көрген эмессиң мындай жашоодо кадимки жашоодо бирок мисалы жөн эле жакпай калды бир сөзү жакпай калды же келбети жакпай калды же ойлогон ою жакпай калды ә, сразу сойку дейт бул ә, бул нерсе ә, көпчүлүгү билбеген мындай түшүнбөгөнү менен бул аябай аялдарга коомдогу ошол жек көрүүнү көрсөтөт да тааныбаган кишиңе кантип сойку дейсиң анан ошол эле убакта ошол сөз слатшейминг дейт да аялдарды качан болбосун кандайдыр бир сойку катары өзүн алып өз. жүрөт деген маани болуп калат да ал любой аялга кандай болбосун кызга айтылышы мүмкүн эркектер көп колдонот ошол сөздү мен айткым келет алар өздөрү түшүнбөй калат көпчүлүк убактачы бирок шо ошол нерсе эң ачык эң жакшы ачыктайт да азыркы биздин мындай акыбалдычы аялдарга кандай мамиле кылынат биздин коомдо көпчүлүк бакта ал өзү күнөөлүү өзү каалады кийими моундай болчу түнү жүрдү же ушундай аябай стереотиптүү мындай бир жакты көрсөткөн көз караштар болот да ошого мен айткым келет биз ушул нерсенин үстүнөн жакшыраак иштешибиз керек балдарга түшүндүрүү жолдорун жаш балдардан баштасак мисалы мектепте окуган же бакчада жүргөн балдарга университеттегилерге деле чоң кишилерге деле түшүндүрүү керек mm -hmm. анан а, жада калса кандайдыр бир жазалоо административ түрдөбү же ушундай эми бизде ал бар анысыз деле мыйзамда бирок мен ойлойм ал нерселер мисалы сойку деп айтып койду эч нерсе болбодуңго деп эле айтышат бирок бул аялдын абийирине кандай катуу тийгенин мен ойлойм көпчүлүк эркектер түшүнбөйт аны аял гана түшүнөт ошого ошондой моменттерди биз мындай белгилеп кетип мындай ошого көңүл бурсак деп айтат элем менталдык же моралдык психологиялык зомбулук жөнүндө анан албетте аялдардан мисалы жалпы эле күч экономикалык ресурстардын бөлүнүүсүнө тыгыз байланышкан ошол ким кайсыл өлкөдө көбүрөөк аялдуу катпарды түзөт деген кыргызстандын аялдарынын экономикалык абалы кандай алар ресурстарды бөлүштүрүүдө үлүшү кандай болуп эсептелинет аларда жетишкендик барбы мүмкүн экономикалык айлык акы жетекчилик ролдор ошолор кандай абалда бир жагынан экономикада мен ойлойм аялдардын салымы аябай эле күчтүү биздин көпчүлүк майда болобу чекене болобу орто болобу предпринимательство бизнес неме ишкерлик да аялдардын ишкерлиги аябай эле күч бирок бул көпчүлүк убакта мындай өзүн өзүн үй бүлөсүн багуу бир жолу да бул мен мисалы аялдар мен ишкер болгум келет деп кыялданган мындай аз эле болуш керек көпчүлүк убакта мен балдарымды багып кетейин бутума турайын ата энеме жардам берейин деген анан мисалы көпчүлүк убактарда мамлекеттик кандай вакансияларга да иштерге алынбаган үчүн деле башка жактан мындай аракеттенишет да мисалы биз билебиз бизде мэрияда бир мэр бир мэр аял жоқ, же губернатор аял жоқ, айылдык кеңештерде деле аябай мындай аялдар аз иштейт экен бирок депутаттардын арасында азыр квоталарга рахмат айтабыз квоталар деп квоталар бар болгон үчүн аялдар аял депутаттар дагы бар болуп калыптыр бирок алар акысыз иштейт көпчүлүк убакта ошондой тажрыйбалуу кишилер мамлекеттик иш чара ишканаларда аз болгон үчүн да көпчүлүк убакта мен ойлойм бул ушул гендердик стереотиптер тууралуу деле болот да негизинде гендердик стереотиптердин негизинде болот аялдар ошого мен өзүмдү ишкерликте аракеттенип көрөйүн деп ишкерликке көп кетишет бирок ал нерсе мындай бизде бир сөз сөз айтышат аялдар жыргап эле жүрүшөт го машина ишип кафелерде отурушат го дейткийип алып деп ошол сөздөрдкан аябай эле кызык кызыктуу күлкүлүү болот бирок негизинде айла, қызық, айла жоктугунан иштеп базарларда болобу башка бир тигүү тигүү тармагында болобу бул аялдардын балдарына өзүнө ата энесине көргөн камкордугу ошого биз мынтип айта албайбыз мамлекет мындай кылып жардам берди деп көпчүлүк убакта өздөрү тырышып тырмышып аракеттенип иштешет азыр дагы бир айтчу маанилүү нерсе бул эл аралык уюмдар аялдардын ишкерлигин көп колдоп жатышат атайын грант гранттар берилет көпчүлүк убакта бул бишкектеги эмес региондордогу ишкер айымдарга гранттар берилип жатат чекене кичине кичү же орто ишкерликти өнүктүрүү жолунда анан да, бир суроо ошол эле эртеңки марштын лозунгтарынынр бир бирлери бул жанагы ошол эле сөз эркиндигине чогулуштардын эркиндигине карата айтылыптыр да эгер элдер сурашы мүмкүн да булар аял укугуна кандай тиешеси бар саясий укук болуп атпайбы депчи эмне үчүн ушундай лозунгтар тандалып аялдар аялдар коомдо кадимкидей мүчөсү жашоочуу мамлекеттин жашоочусу болгондон кийин элүү пайыздан кем эмес кээ бир статистикада элүү эки пайыз аял жашайт дейт эмнеге элүү эки пайыз кишинин укугу саясий болбой калат албетте саясий болот көп нерселер саясий мисалы дүкөнгө барсак бул саясий жумуш мектепке барганыбыз деле саясий да бүт нерсе саясий саясий дегенден коркпош керек саясий десе барып эле ак үйгө отуруп алабыз деген нерсе эмес бул коомдогу көрүнүштөрдү алып чыгат көйгөйлөрдү алып чыгуу көрсөтүү ушул ушул көйгөйлөр менен бир нерсе кылайлы ушул көйгөйлөр бизге мындай өнүгүүгө жашоого окууга инсан катары бактылуу болгонго мындай тоскоол болуп атат ошол нерсени бирдеме кылайлы деген проблеманы алып чыккан анан бизде эч кандай мындай негативдүү мындай же мындай неме деп коет го бузуп же мындай бир нерселерди талкалаганга ниетибиз жок биз бир гана биздин коом бактылуу дени сак моралдык жактан менталдык жактан физикалык жактан дени сак өнүккөн күчтүү коом болсун күчтүү өлкө болсун деген анан кийин элүү эки пайыз кишинин көйгөйлөрү чечилбей жатса анан кийин сүйлөбөгүлө аны айтпагыла бизге деп жатса бул комдун ичинде көйгөйлөрдү бир гана көбөйтөт көптүрөт да унчукпай сүйлөбөй койгула десе ал жоголуп кетпейт аны чечиш керек түрдүү мындай вариант мындай жолдорун табып келгиле сүйлөшөлү эмне кандай кылып чечсек болот десе феминисттер дайыма даяр жумуш кылганга коом үчүн эл үчүн ошого мен айтат элем сөзсүз келгиле ар бир кишинин ар бир аялдын айтчу сөзү бар бул айтып келип биз менен тилектештик көрсөтүп күчтүү коом күчтүү кыргызстан үчүн марш жасайлы анан дагы бир суроо болушу мүмкүн да аялдар коомдо эгер эркектер менен чогуу эле тең укуктуу гендердик тең укуктуулук орносо бул коомго мамлекетке экономикага кандай өзгөрүүлөрдү алып келет деген муну эмне үчүн талап кылышыбыз керек дегенчи кандай өзгөрүүлөргү алып келет эми мен ойлойм тең укуктуулук дегенде көпчүлүк туура эмес түшүнүп калат тең укуктуу болсо анда эмне мен менин ордума эркектин ордуна турайын деп атасыңбы деп ал жерде башкачараак түшүнүк аялга аялга жараша аялга ыңгайлуу шарт түзүү ыңгайлуу жана укуктук жактан да бул укуктук жактан бирдей шарт түзүү биздин коомдо эми ошол эле гендердик стереотиптердин негизинде кыздар окубай калышы мүмкүн же эрте турмушка чыгып калышы мүмкүн же үйдөгү репродуктивдик басым менен бизде ошондой нерсе бар эмеспи эркек төрөмөй сайын төрөгөндү токтотпойсуң дешет байкуш аялдар эркек төрөмөй сайын төрөп анан көпчүлүк убакта билбейм төрөттөн өлүп калышы деле мүмкүн да мындай жалпак сөз менен айткандачы ошого мен айтат элем биз ошондой нерселерден айрылсак түшүнүктүү мындай жубайлар арасында же үй бүлө арасында түшүнүктүү колдоо гармония жана колдоо бір бирин колдоо түшүнүү деген ойлор менен жашсак идеялар менен жакшы болмок анан тең укуктуу дегенде мен эркек болом деген эмес ал ә, мага дагы билим керек мага дагы карьера керек мен дагы ә, өзүмдүн кызыкчылыктарым бар ә, кээде ә, мисалы мен бир гана үй бүлөмдү эмес мен өзүм жөнүндө дагы жөнүндө дагы ойлошум керек деп бактылуу эне бул бактылуу үй бүлө бактылуу коом деп айтабыз да ошого аялдар үчүн көбүрөөк шарт түзүү колдоо кемсинтпөө ыдык көрсөтпөө ушундай талаптарыбыз бар теңдик дегенде эркектер менен тең эмес аялдар үчүн укуктар аялдарга тиешелүү аялдарды колдогон укуктарга да ошол анан экономика жөнүндө айта кетсек аялдар көбүрөөк аялдар аялдардын укуктары жакшы корголгон аялдар өзүнө ишенген иштей алган аялдар өлкөнүн экономикасына чоң салым кошот да элүү пайызга чейин ички ввп ввп көбөйүшү мүмкүн ал нерсе ар кишинин жашоосуна таасир этет да бай өлкө болсоң албетте бай жашайсың аялдар дагы иштей алчу аялдар да өзүн коргой алчу балдары дагы жакшы жашайт да жакшы билим алган жакшы иштеген аялдын балдары дагы жакшы билим алат жакшы жашайт да мындай өзүнчө эле мындай кандай десем бул өзүнчө улам бири бирине улам болгон бири бирине мындай уйкашкан калыптанган нерсе да ошого аялдар кутуруп кетет деп айтышат бирок андай эмес эч качан андай болгон эмес биринчи очередь аял жакшы жашаса балдары бактылуу болот өзүнө дагы жакшы болот мындай бул дени сак коомдун негизи деп ойлоймун да нурзада айым азыр биздин убактыбыз аягына чыгып калды акыркы суроо ошол эле мисалы бул феминизм кыргыз элинин баалуулуктарына кыргыздардын мындай ә, көптөн ә, ә, келген салттарына каршы чыгат деген пикирге кандай карайсыз бул эмне эле бир душман идеянын өкүлдөрүнүн болуп эсептелинеби фемиистер эми биз ә, ә, феминизм тура келбейт десек анда феминизм мисалы зордук зомбулукка каршы чыгат мисалы ошондо биздин салттар ә, зордук зомбулукту колдогон же өзүнө камтыган маданият же кандай дейм жашоо образы болуп калабы же көпчүлүк убакта ошондой айтам да мисалы феминизм аялдар кадимкидей кадимки коомдун мүчөсүндөй жашашы керек билим алуу карьера кылуу ушундай өзүнө кам көрүү ден соолугун жакшы кароо бул ушул нерселерге каршы чыкса биздин маданият биздин кыргыз кандай десем культурасы маданияты анда эмнеге биз эмне үчүн эмне үчүн кыргыз маданияты бул эмне да ошого каршы чыкса ошол идеяларга каршы чыкса анда эмнени колдойт деген суроо чыгат да менде анда аялды токмоктогонго токмоктогонду колдойбу аял бактысыз күн катары билбейм инкубатор катары жашаганды колдойбу же эмне кызмат эле кылып эле ошол жерде өлүп калыш керекпи ушундай суроолор чыгат да бул нерсе жүз жыл мурун актуалдуу туура десе болот эле азыр такыр башка ситуация азыр башка мындай кандай дейин десем башка мындай учур заман да азыр ә, мисалы үй бүлөң жакшы жашасын десең бир эле киши эмес эки киши иштесе болот эки ә, киши үй бүлөнүн экономикасына же мамлекеттин экономикасына өнүгүүшүнө салым кошсо болот эмнеге ошону колдонсок болбойт же же мындай такыр эле мындай феминисттер иштеп мен үйдө отургум келбейт дебейт кээ бир аялдар мен үйдө бала багып бала төрөп он бала төрөп үйдө отургум келет десе феминистер ага каршы эмес ошол аялдын ошого мындай психологиялык физикалык ден соолугу мүмкүнчүлүк берсе өзү каршы болбосо өзү кызмат кылып эле башка жумуш кылгысы келбесе мейли кылсын ал анын өз мындай кандайдыр бир чечими болушу мүмкүн кээ бир аялдар чын эле мен кандай десем традиционная жена же болбосо кандай десем улут нет салттуу ұм... салттуу үй бүлө кургум үй бүлө кургум келет мен дайма, мисалы жоолук салынып жүргүм келет десе феминисттер жок сен андай кылба дебейт макул кыл дейт бирок сенин ошол мисалы мисалы айтайлы бир уақыт жолдошың багып жүргөн жолдошуң мисалы кайтыш болсо сенин барчу үйүң барбы Жаша үйүң барбы финансылык подушкаң барбы да мындай каражатың барбы же сен жолдошум кайтыш болгондо анын үй бүлөсү айдап салса канча 5 он балаң менен кайсыл жака барасың анан кийин баягы эле соц тармакка чыгышат э ушундай болду кайтыш төрт балам бар жардам бергиле Бұл ар бир кишинин абийирине аябай эле катуу тиет ар бир аял ошондой нерсеге эми өзүң деле мындай кандай десем баарына чыгып жардам сураган деле бул аябай мен ойлойм мындай моралдык кыйын нерсе да балким уяласың балким сурагың келбейт бирок мындай аргасыз барасың да ошого мен айтат элем аялдардын ошондой финансылык жактан укук жактан өзүнүн билими күчтүү болсо ошондой нерселерди билсе өзүн өзү мындай жакшы жашаса да эң негизгиси жакшы жашаса аялдар жакшы жашаса феминисттерге ошол жагат анан кийин силер келип биздин баалуулуктарды бузуп атасыңар дегенде бул кайсы баалуулуктар феминисттер бир гана көпчүлүк убакта кыргызстанда зордук зомбулукка каршы чыгат кемсинтүүлөргө каршы чыгат мисалы биздин ар түрдүү мамлекеттик кызматтагы эркектер көпчүлүк убакта ар түрдүү мындай кемсинткен аялдарды кемсинткен сөздөрдү сүйлөп коюшат ошого каршы чыгышат көпчүлүк убакта мындай төрөгөн төрөбө же ушундай ар бир адамдын өзү чечкен мындай суроолорго көп деле мындай кийлигишпейт деп айтсам болот да анткени аялдар өздөрү чечсин алар эмне алар үчүн эмне бакыт эмне алар үчүн эмне мындай бакубат жашоо деп дагы айтышат бул жерде аябай эле көп мындай эркиндик бар да ошого мен ойлойт элем каршы чыгып анан кийин силер бузукусуңар дегенден көрө бир аз ошол феминизмдин тарыхын изилдеп азыр кыргызстандагы феминисттер эмнеге күрөшүп жатышат эмнени суранып жатышат эмнени талап кылып жатышат ошону бир аз изилдесек деп айтат элем чоң рахмат урматтуу көрүүчүлөр биз бүгүн эртең боло турчу сегизинчи мартка карата аялдардын тилектештик маршы жөнүндө сөз кылдык эскерте кетүүчү нерсе кыргызстанда эки миң жыйырма үчүнчү жылы он үч миң аял зордук зомбулукка кабылган кыргызстанда аялдардын аялдардын айлык маянасы эркектердин жетимиш беш пайызын гана түзөт жана көптөгөн көйгөйлөр бар бул деклаативдк түрдө саясий чоң жерлерден айтылганы менен аялдардын абалы оор боча калууда эртең ушул нерселерге каршы жана аялдардын укуктарын коргоо үчүн марш болот бул үчүн бизде конокто жарандык активист феминист Нур, нурзада садырбекова конокто болду келип бергениңизге чоң рахмат алып барган мен перизат сайбурхан кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө